Bismillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alamdардын жаратуучусу, ырыскы берүүчүсү жана көзөмөлдөөчүсү Аллах Таалага чексиз мактоолор. Анын акыйкат пайгамбары Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салават саламдарды айткандан кийин баарыңыздар менен бейишке кирүүчүлөрдүн саламы менен саламдашамын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мусулман бауырдоштор, ырыскынын көп болушуна себеп боло турган иштер жөнүндө болуп аткан сабагыбызды улантабыз. Чындыгында Аллах Таала ырыскы табууну эки түрдүү себепке койгон. Биринчиси көзгө көрүнгөн себептер, экинчиси көзгө көрүнбөгөн себептер. Көзгө көрүнгөн себептер булар дыйканчылык кылуу, бир нерсени өндүрүп чыгуу жана соодагерлик кылуу. Адамдардын көпчүлүгү мына ушул көзгө көрүнгөн себептерин аткаруу менен гана убара. Ошондуктан кээде адамдардын иши жүрүшпөй калса, же соодадан банкрот болуп калса, зыянга учурап калса, көңүлү чөгүп, мен үчүн ырыскы эшиктери жабылды деп үмүтсүз боло баштайт. Ошондуктан адам эч качан унутпаш керек, Аллах Таала ырыскы табуунун көзгө көрүнбөгөн да себептерин кылган. Алар жетүү. Биз мурдагы сабагыбызда ырыскы табуунун көзгө көрүнбөгөн себептеринин биринчиси таквалык, Аллахтан коркуу тууралуу сабагыбызды өткөн болдук. Эгерде ырыскынын көп болушун кааласаң, анда таква бол, Аллахтан корк деген темада. Ал эми бүгүн иншалла ырыскынын көп болушуна себеп боло турган көзгө көрүнбөгөн себептердин экинчиси истигфар айтуу. Аллахтан кечирим суроо жөнүндө айтабыз. Истигфар айтуу чындыгында ырыскынын көп болушуна себеп болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: "Мен лазимал истигфар, жа'алаллаху лаху мин кулли дийқин махраджа." Кимде ким дайыма истигфар айтып жүрсө, Аллахтан кечирим сурап жүрсө, Аллах Таала аны бардык кыйынчылыктардан жеңилчиликке чыгарып коет. "Ва мин кулли хаммин фаража", аны кайгы кападан куткарат. "Ва разакаху мин хайсу ла яхтасиб", жана аны өзү күтпөгөн жактан ырыскы берип коет. Ооба, урматтуу бир туугандар, кимде ким Аллахтан кечирим сураса, истигфар айтса, ар дайым Аллахтан кечирим сурап жүрө турган болсо, Аллах Таала аны кайгы кападан куткарат, кыйынчылыктардан чыгарып коет, жана ага өзү күтпөгөн жактан ырыскы берип коет. Бирок ушул жерде суроо: адамды ырыскысын көп кыла турган, кайгы кападан кутултуп кое турган жана оорчулуктардан жеңилдикке чыга турган истигфар кайсыл? Аллахтан кечирим суроо кайсыл? Азыркы күндө бардык адамдар айтып аткан астагфирулла, астагфирулла деп айтып аткан, дуа кылдым деп айтып аткан, Аллахым күнөөмдү кечир деп айтып койгон нерселер адамдын ырыскысын көп кылып коебу? Бай кылып коебу? Же адамдын ырыскысын көбөйтүп кое турган истигфар, Аллахтан кечирим суроо бул күнөө ишти токтотуп, ал күнөө иште кайра кайтпоого ниет кылып, жана Аллах Таалага жалбарып айтуубу? Албетте, адамдын ырыскысын көп кылып кое турган истигфар, адамдын ырыскысынын көп болушуна себеп боло турган истигфар, Аллахтан кечирим суроо, бул күнөөнү токтотуп, чын жүрөктөн, тил менен эле эмес, чын жүрөк менен Аллахым менин күнөөмдү кечир деп айтуу, мына ушул адамдын ырыскысынын көп болушуна себеп болот. Адамдардын көпчүлүгү айтат: "Мен дайым эле Аллахтан кечирим сурайм, дайым эле тооба кылып жүрөм, бирок деги ырыскысым көбөйбөдү. Башка тартсаң бутка жетпейт, бутка тартсаң башка жетпейт. Мен ушундай жокчулукта жашайм, бирок астагфирулла деп дайым күнөөдөн кечирим сурайм" дейт. Ооба, эгерде жөн эле астагфирулла деп туруп күнөөнү уланта берген болсо, ал адамдын ырыскысы эч качан көбөйбөйт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан, адамды кайгы кападан куткарып кое турган, ырыскысынын көп болушуна себеп боло турган истигфар бул күнөө ишти токтотуп, ал күнөө ишке такыр барбаганга ниет кылып, жана чын жүрөктөн Аллахым менин күнөөмдү кечиргин, күнөөнү кечирүү бир гана өзүңдүн колуңда, сен гана күнөөнү кечиресиң деп Аллахка чын жүрөктөн тооба кылып, жүрөк менен Аллахтан кечирим суроо, мына ушул истигфар ырыскынын көп болушуна себеп болот. Көпчүлүк адамдар тооба кылдым деп коюп туруп күнөө иштерди жасап жүрө берет. Астагфирулла, астагфирулла, күнөөмдү кечирип кой деп туруп, дагы деле күнөөсүн аткарып жүрө берет. Булардын тообасы, истигфары жөн гана тил менен, жөн гана айтуу гана болуп коет. Адамдын ырыскысын көбөйтө турган истигфар биз кайра айтабыз. Бул күнөөнү токтолгондон кийин чын жүрөктөн Аллахтан жалбарып истигфар айтуу. Эгерде адам мына ушинтип Аллахтан жалбарып кечирим сурай турган болсо, Аллах Таала анын күнөөсүн кечирет. Буга мисал сахабалардан Умар радиллаху анху. Алар жамгыр жаабай кургакчылык болгон убакытта, адамдар жокчулуктан кыйналып, кургакчылык болуп аткан учурда мусулмандар менен топтолуп истисқа
жамгыр суроо үчүн топтолушат. Ошондо Умар радыйаллаху анху минбарга чыгып, "Настагфируллах, настагфируллах, Аллахым биздин күнөөбүздү кечирген, Аллахым биздин күнөөбүздү кечирген" деп Аллахтан кечирим сурайт. Анан жамгыр жайт. Умар радыйаллаху анху минбардан түшкөндө сахабалардан бирөө сурады: "Я Умар, сен Аллахтан жамгыр тилегениң жок. Аллах Таала жамгыр берди, алхамдулилля, жамгыр жаады. Бирок сен Аллахтан жамгыр тилеген жоксуң. Жөн гана истигфар айттың. Аллахым менен күнөөмдү кечир, Аллахым күнөөбүздү кечир, Аллахым күнөөбүздү кечир" дедиң дейт. Ошондо Умар радыйаллаху анху айтты: "Мен өзүмдөн кошуп эч нерсе айткан жокмун. Аллах Таала Куранда айткан: "Истагфиру раббакум иннаху кана гаффара". Аллахтан кечирим сурагыла, Роббиңерден кечирим сурагыла, Аллах Таала кечиримдүү. "Юрсилис сама алейкум мидрара", асмандан күнгүрөтүп жай турган жамгыр берет деген. Мына ушул Аллахтан кечирим суроо, Аллахтан жамгыр суроо. Аллахтан кечирим суроо, истигфар айтуу бул Аллахтан ырыскы суроо болот. Мен аятта келген ишти гана аткардым деген Умар радыйаллаху анху. Чындыгында кимде ким ырыскы сурайтаган болсо ал истигфар айтсын. Истигфар айтуу ырыскынын көп болушуна себеп болот. Истигфар айтуу, Аллахтан кечирим суроо адамга ырыскы тартат. Мына ошондуктан кара сууга кетип аткан урматтуу туугандар, жолдо баратканда музыка угуп, ыр угуп, күнөөгө батып, ырыскыларыңарды берекесин учурбастан, Аллахым күнөөмдү кечир деп истигфар айтканча кетиңиздер, Аллах Таала ырыскыңыздарды көбөйтүп берет. Светофордо күтүп отурган урматтуу айдоочу байкелер, зырагайда деп шашып, ачууланбастан секунд 8, 7, 6, 5 деп ушундай секунд болуп аткан убакытта эсептеп отурбастан, "Астагфируллах, астагфируллах, Аллахым күнөөмдү кечир, Аллахым күнөөмдү кечир, Аллахым күнөөмдү кечир" деп айтып туруңуздар. Аллах Таала ырыскын кең кылып берет. Жогоруда биз хадисте айтып өткөндөй, Аллах Таала истигфар айтканга ырыскысын кең кылат. Өзү күтпөгөн жактан ырыскы берип коет жана аны кайгы кападан, кыйынчылыктардан чыгарып коет деген. Ким каалабайт бул нерсени? Ким кыйынчылыктан чыгууну каалабайт? Бардыгы кыйынчылыктардан чыгышты каалайт. Анда истигфар айтсын. Истигфар айтуу ырыскынын көп болушуна себеп болот. Жана көптөгөн кайгы капалардын чечилишине, көптөгөн кыйынчылыктардын, көйгөйлөрдүн чечилишине ушул Аллахтан кечирим суроо себеп болот. Дагы бир мисал Хасан ал-Басри. Хасан ал-Басрини тааныбаган адам болбосо керек. Хасан ал-Басри доорунда чоң аалым жана Аллахтан корккон таква инсан. Жана ар дайым Аллахтын динине кызмат кылган, Аллахтан корккон инсан болгон. Хасан ал-Басрига көпчүлүк адамдар маселе сурап, өзүнүн башындагы көйгөйлөрүнүн чечилишин сурап, бардык адамдар Хасан ал-Басрига келип өзүнүн көйгөйлөрүн айтып, сунуш пикир сурайт, кеңеш сурайт. Күндөрдүн биринде Хасан ал-Басри мусулмандар менен отурган убакытта бир адам көчөдөн кирип келип: "Я Хасан ал-Басри, мен кедейчиликтен кыйналдым. Мен жокчулуктан аябай кыйналдым. Аябай кедей болгондон кыйналдым. Ар дайым карыз менен жүрөм. Ар дайым кыйынчылыкта жүрөм. Жетишпей, ушул бизде кандай деп коет, көр тириликтен кыйналдым" дейт. Ошондо Хасан ал-Басри "Истагфиру раббакум", Аллахтан кечирим сурады. Аллахка истигфар айт, кечирим сурады. Андан кийин дагы бир адам келет. Экинчи адам келип: Хасан ал-Басри, Аллахка дуа кылгын. Аллах Таала мага перзент берсин. Мен балалуу болбой жүрөм көптөн бери" дейт. Ошондо Хасан ал-Басри "Истагфиру раббакум", Аллахтан кечирим сурады. Андан кийин үчүнчү бир адам келди. Хасан ал-Басри, дуа кылгын. Менин багым кургап кетти. Жамгыр жаап атат. Багым кургап кетти. Кургакчылык болуп атат dedi. Ошондо Хасан ал-Басри ага дагы "Истагфиру раббакум", Аллахтан кечирим сурагыла dedi. Ошондо Хасан ал-Басринин жанында турган бирөөсү айтты: "Я Хасан ал-Басри, сага 3 түрдүү адам келди. 3 түрлүү көйгөй менен. Аларга сен бир түрдүү сунушты айттың. Тагыраак айтканда 3 түрдүү оору келди. Сен аларды бир эле түрдүү дары бердиң" dedi. 3 түрдүү оору менен келди, аларды сен бир түрдүү ыкма менен, бир эле дары менен аларды айыктырдың dedi. Ошондо Хасан ал-Басри айтты: "Мен өзүмдөн кошо эч нерсени айткан жокмун. Себеби келген 3 түрдүү адамдын 3 түрдүү көйгөйүнүн чечими дагы бир эле түрдүү нерсе болчу. Ал Аллахтан кечирим суроо болчу. Кимде ким Аллахтан кечирим сураса, Аллах Таала алардын көйгөйлөрүн чечип коет. Себеби Аллах Таала Нух сүрөсүндө айткан: "Истагфиру раббакум иннаху кана гаффара". Аллахтан Роббиңерден кечирим сурагыла, Аллах Таала кечиримдүү. "Юрсилис сама алейкум мидрара", асмандан күнгүрөтүп жай турган жамгыр берет. "Ваюмдидукум би амвали ва банин", жана силерди мал дүйнө менен, бала чака менен күч кубаттуу кылат деген. Мына ошондуктан ушул аяттагы нерсени эле айттым дейт Хасан ал-Басри. Балалуу болбой келген адамга Аллахтан кечирим сураган, Аллах Таала "Юмдидукум би амвали ва банин". Аллах Таала бала чака менен,
мал дүйнө менен күч кубатты болот деген. Бирөө кедейчиликтен кыйналып келди, истагфиру раббакум, Аллах Таала Куранда айткан, жогорудагы аят боюнча. Жана бирөө кургакчылыкта келди, юрсилус сама алейкум мидрара, истигфар айткан, Аллах Таала күнгөртүп жай турган жамгыр берет деген. Чындыгында Аллах Таала пенделеринин, көйгөйлөрүнүн чечимин өз китебинде баян кылган. Кимде ким кедейчиликтен кыйналып аткан болсо, рызкысы тар болуп аткан болсо, анда истигфар айтсын, Аллахтан кечирим сурасын. Кечирим сураганда жанагы бир шарт менен күнөөнү токтотуп туруп, чын жүрөктөн Аллахтан кечирим сурасын. Аллах Тааланы кедейчиликтен чыгарып коет. Жокчулуктан Аллах Таалага кеңчилдик берет. Кимде ким багы кургап атса, куракчылыктан кыйналып атса, истигфар айтсын. Аллах Таала юрсилус сама алейкум мидрара, асмандан күнгөртүп жай турган жамгыр берет. Кимде ким перзентсиз болуп аткан болсо, баласы жок болуп, перзентсиз кыйналып аткан болсо, Аллахтан кечирим сурасын. Аллахтан кечирим сурасын. Аллах Таала ага перзент берет. Кимде ким перзенти бар, бирок жалаң гана уул перзенти бар. Кыз перзенти жок, жалаң гана уул перзенти бар. Анда ал истигфар айтсын. Жалаң уул перзенти болуп, кыз перзенти жок болуп жүргөндөргө Аллах Таала кыз перзент берет. Кимдир бирөөнүн жалаң гана кыз перзенти бар, уулу жок, уул күтүп жүрөт. Бирок уулду болбой атат. Да истигфар айтсын, Аллахтан кечирим сурасын. Аллах Таала уул перзент берет. Кимде ким такыр эле перзенти жок, Аллахтан кечирим сурасын, истигфар айтсын. Аллах Таала ага перзент берет. Аллах Таала баарыбыздын үй бүлөбүзгө тынччылык жана береке берсин. Жана кыйынчылыкта жашап аткан, оорчулукта жашап аткан, кедейчиликтен кыйналган бир туугандарыбызга Аллах Таала жеңилдик берсин. Аллах Таала өзү билдирген истигфарды бекем карманып, көйгөйлөрүн чечип алышты Аллах Таала насип кылсын. Ар дайым истигфар айтып, истигфардын себебинен рызкыбызды кең кылсын. Жана бала чакасы жокторго Аллах Таала бала чакалык берсин. Кыйналгандарга Аллах Таала кыйынчылыктан чыгарып койсун. Aqulu qawla hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.